Менде кыйбат болуп келген, башка сөздөр болуп келет, анан аягында туруп 10 000. Ошол. Амин дегендин мааниси, амин дегендин мааниси, кыргыз мусулмандар амин десе болобу, бөлөк диндерге окшошуп калды деген сөз туура эмес. Алардын деле амини, биздин деле аминдин экөөнүн тең эле мааниси дубабызга жооп бер деген сөз. Эми сүйлөшүп отурган сөздөрүндө Кудайга жалынып сураган сөз болсо, амин десе, анда кабыл болуп кетиши мүмкүн. Анан бирок сүйлөшкөн сөздөрү дуба эмес эле, ушак болсо, ушактык күнөөсүн көтөрүштү. Бирок амин менен ал эмне болот? Дубабызга жооп бер дегендей тилек болуп кетпейт. Тилектер айтылып калса, ий, атаң көрү, ушул момундай болсо болмок депчи, анда амин деп койсо, бул алдамчы, ушул алдабай калса жакшы болмок эле деп койду, анан аягында амин деп коюшту. А жакшы, анда жакшы болуп кетти, бирок жаман жагы көп болуп кетиши мүмкүн да. Ошондо омин десек, кутулдук да? Эмнесинен? Амин деш шарт да, омин деп ал келбей калат да. Боло берет. Омин дедиңби, амин дедиңби, экөөнүн тең мааниси эле бир, дубабызга жооп бер болгон, кыргызча вариант деген.